Эгерде сиздерди жакынкы күндөрү границага кирди чыкты маселеси ойлондуруп аткан болсо, мен сиздерге ишеничтүү айдоочу Мухиддин абабызды сунуштап өтөйүн. Айдаган автоунаасы алыскы жолго ыңгайлуу жана комфортный Альфард автоунаасы. Границага жөнөрдөн алдын сиздердин документиңиздерди черный список жана золотая коронадан текшерип, анан жөнөйт. Жумасына 7 күн, суткасына 24 саат бою телефон номерге звонокко өзү жооп берет. Адреси боюнча айта турган болсок, метро Проспект Мирадан жайгашкан ушул торговый центрдин алдындагы стоянкадан тапсаңыздар болот. Андыктан баарыңыздарга ак жол тилейли. Туугандар, ассалому алейкум! Жалпы катталуучулар, Нуркейджи Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу кушубак кечиңиздер менен! Саламатсыздарбы, урматтуу авто сүйүүчүлөр жана Ютуб көрүүчүлөр! Москва шаарынан жалпыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн буюрса 11-число, 5-ай, 2023-жыл. Москва убактысы боюнча кечки саат 6 болду. Каналга катталып коюңуздар, коңгуроочону басып коюңуздар. Момундай таза машина чыкса, көрбөй каласыздар, туугандар. Эгерде бизге кызмат болсо, биздин WhatsApp номерди билесиздер. Буюрса, назарыңыздарда Kia Rio, чыгарылган жылы 2018, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, комплектация люкс. Көрүп атасыздар, ветровиги бар. Бул жерде полный электропакет: блокировка, разблокировка, электрический күзгү, корректировка фара, датчик давления шины. Ички салону боюнча, ички салонуну бирок вообще жасап коюптур. Пробеги 197 миңге барып калыптыр. Бул жерге Android дисплей орнотуптур. Кааласаңыздар, клип көрөсүздөр, кааласаңыздар, навигатор жана башка ушул сыяктуу. Караңыздарчы, вообще жасап коюптур. Кошумча бул жакта видео регистратор бар экен. Люкс болгондо круиз контроль, климат контроль, подогрев передний сиденья, подогрев руль, автозапускка чейин бар экен, туугандар. Чехолдорду караңыздар, бар жогуну чисто для себя жасап айдап жүрдүм эле, аке, деп атат. Буюрса, кимге насип кылган болсо, ылдыйга видеонун темасыга номерди көрүп турасыздар, эртерээк чалып жетишип калыңыздар. Документи боюнча айта турган болсок, документи бар жогу даяр. Алып эле сразу ИПшник менен таанышып, договорду түзөсүздөр, путевой листти аласыздар, таксопаркка регистрация болосуздар, сразу ишке чыгып кете бересиздер. Анан баасына токтоло турган болсок, 970 000 рубль коюлду. Машинанын состояниясыга карата коюлду, туугандар. Анан дагы жакшы соода кылса, түшүп берейин деп атат. Буюрса, машинени келип көрсүн. Автотекадан арткы бампер, алдыңкы бампер желтый менен отметкадан чыгат экен. Мына ушундай, туугандар. Буюрса, видеонун темасынан номерди көрүп турасыздар, чалып байланышып, эртерээк жетишип калыңыздар. Бизден ыраазы болуңуздар. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар. Ийгилик барыңыздарга!